Байзак айылына 20 жылдан ашуун ушул дин чөйрөсүндө кызмат кылган Байзак айылынын имам хатиби Токтобек байкебизге мына ушул машинаны сыйлыкка берди. Сурасам, 20 жыл болуптур. 20 жыл оңой жыл эмес. 20 жылдын ичинде эмне деген жаназаларды окудуңуз, канча деген никелерди кыйдыңыз. Мына убагында Куран окуганда сизден үйрөндүк. Бул байлык, жанагы айткан эле, Алланыкы экен да. Кыргызда айтат экен да: «Туйлатып минген балаң болбосо, тулпарың дагы тайлык жок», — дейт. Туура сөз айтканда, тукумдан өткөн байлык жок депчи. Байлык биздин тукумубуз экен да. Ата энебиздин тирүү жүргөнү, балдарыбыздын оорубаганы, бул ошол биздин эң чоң байлык экен да. Анан эң бактылуу адам ким десе, айткан экен да: өткөнгө өкүнбөгөн адам, эртеңкиден коркпогон, бүгүнкүгө шүгүр кылып жашаган эң бактылуу адам депчи. Кудайга шүгүр, эми шүгүр кылып жашап атабыз да. Анан эми мен жана айткандай эле, ата энем менен, үй бүлөм менен кеңешип, жана айткандай эле, элден ашкан жокпуз, кемип калган жокпуз. Кудайга шүгүр, оокат кылып атабыз. Үй бүлөбүз менен баарыбыз кеңешип, ушул машинаны сизге биздин үй бүлөбүздүн атынан белек кылалы дедик. Ушул машина сизден хадия болсун. Мынакей, ЧПга бүт оформлениясын баарын каттатып сатып келгенбиз. Эртең аман эсен барып. Мынакей, кетсин, кут болсун, балам. Рахмат. Кыргыз элине жакшынакай кызмат кылып эле жүрө бер, ишиңди ийгилик болсун. Ушул машина акча болуп коелу, үй бүлөңү менен баардык кыргыз элине керек дейсиң, элге бактылуу болого, тойлорго айлап жүрөгү. Жаназаларды мына имам жолун жолдоп келатат. Эми кудайым буюрса, эмки очередь Жакунуку. Эми Жакуга дагы кур болбой, Жакуга 30 000 сом берейин. Жаку, мынакей, өзүң билесиң, бирок муну эмне кылышты, ишиңде болуш керек. Мен айткам, мына кел, Жакуга 30 берейин, жаратасың, машалла. Андан кийин Жекшен атага, мына Жекшен атага 5000 сом берейин. Жекшен атанын да эмгеги толтур. Алла ыраазы болсун. Сизге дагы 5000 сом, мынакей. Мелис байке кана? Мелис байке, Мелис байке каякта жүрөт? Мелис байке мына кара кеченин имамы. Мына, Мелис байке, сизге 10 000 сом. Мына чогуу бир жерде нан таап, чогуу иштеп атабыз. Келиңиз эми, Жекшен ата, дуба кылалык. Имам болсун өзүн. Уулум, айланайын, бул ата бабанын кылган салты: бир конок келсе сыйлап, ат мингизчи, тай тартчы, куда сөөктөр келип калганда же жээндер келип калганда, ошонун сыңарында эле. Бул биринчи эмес, кээ бир жерден угуп калабыз. Мына бир жакшылык деген эрте кеч эмес, биздин айылга көчүп келип атат. Ушу сенин үй бүлөң менен, атаң менен, келинчегиң менен, уулдарың менен кеңешип, жора жолдошторуң менен кеңешип, Алла кабыл кылсын. Апаларың, аталарың, ушу өткөн кишилер дагы сенден ыраазы болсун. Ошондой эле биздин имамга мына мен жаңы 77-жылдан бери, бул жаңы болду эле, 2007-жылы болдуңбу же 2006-жылы болуп калдың го дейм. Иши кылып, өзүң айткандай, жаман кызмат кылган жок. Ар кимдин турмушу бар, ар кимдин кыялы бар. Биз жакшысын чыгарып, жакшы эл жакшысын чыгарып, жаманын катышыбыз керек. Мына ошондо диндин эле негизи бул. Ата бабалар ушинтип келген. Өнөрүң өркүндөсүн, ак кызмат кылсын. Жакшы тилек айтып кеттиң. Жаки да жаман бала эмес, жакшы бала. Бирок бир жамандыгы илимге жүгүрбөй атат. Муну тышташ керек. Жаш балдар, ай, оокат табылат, айланайындар. Мына өзүң айткандай, башына чыгып кетпесең, этегине түшпөсө, орто байлыгың бар. Кудайга шүгүр, тоболорду келтирип, Кудайга тобо кылалы, ден соолук тилейли, өмүр тилейли. Ушугу турган уккандар айылыбызга ушундай жакшы нерсени тараталы. Мына жакшы нерсе ушул жерден эми жакшы сөз болуп калды, жакшы баштап коеюн. Жана мечитибизди дагы бир силкинип бүтүп алалы. Эми ошол бойдон таштап, бекитип, кара кылып кайтарып калбасын, айландар. Суранаарым, ар бирибиз колубуздан келишинче ыргытсак эле болот. Ошол эми бактылуу таалайлуу болуп, мындайлардын жакшысын акыретке барганча пейиштин жолун түстөп, жолун чаап, арыгын тазалай бер, айланайын. Өмүрүң узун, бактылуу таалайлуу, ишиңде ийгилик, бала бакыраңда өмүрүң узун болсун. Амин, Аллаху акбар. Эми, туугандар, баарыңарга Алла ыраазы болсун. Чын эле, Токтобек айткандай, 20 жыл өттү араданчы. Ар кандай нерселерди көрдүк. Ажекем айткандай, жашоодо кыйынчылык да болот, жеңилдик да болот. Эми баарына чыдап жашашыбыз керек экен. Чыдап жашап, ушуга келдик. Мен эмес, менин имамдык даражамды сыйлап куттуктаганыңарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Кудай Таалам үй бүлөңө береке берсин, тапканыңа береке берсин. Мындан артык жакшылык дагы көп көп жасай бергиле. Кыргыз элибизде дайым ынтымак болсун, тынччылык болсун, ар бирибиздин үй бүлөбүздө береке болсун, ар бирибиздин үйүбүздө жакшылык болсун. Жалаң койлорду айдаңыз. Келиңиз, отуруңуз. Жок, механика болду. От алдырып коюңуз, от алдырып, анан шашпай айдап кетесиз. Сигнал берип коюңуз, болду. Скоростьтон чыгарып алыңыз. Май берип ал меники. Мен кичине койсоң тоңук деп токтойт. Мен андайын бере бер. Баса бер. Күлүштүн кичине косяк бар экен. Майлардын баарын алмаштырып койгонбуз, биз только айдайсыз. ЧПда оформлениясы, ЧП оформить этип койгонбуз, эртең өзүңүз оформить этип аласыз, э? Айдан бир көр айдап.